Biz hazır Batken rayonundagı Aksay ayılında turabız. Esiñizderge salsak bul aymak Kırgız-Tajik çekerasındagı kuraldu kol saluuda en oor jabıркаган аймактардын biri. Bugünkü gündö Садыр Жапаровдун буга чейин 2 ай аралыгында тактап айтсак суук түшкөнгө чейин жабыркаган үйлөрдү калыбына келтирүү боюнча жарлык чыгарган. Бул жарлыктын алкагында Баткен медиа борборунун чыгармачылык тобу дал ушул аймакка келип курулуп жаткан курулуштарды чагылдырмакчы. Turakçay'dan kuruluşunun algaçkı etabı jürüp jatkan Suhanbek Janjigitov'tun üyü Tajikistan'dan kuraldı kol salusunan toluk örttölüp jaşoogo mümkünçülük bolboy kalgan. Bugünkü kündö üyün turguzuu işleri başталды. Atamdın kalgan murastarı, anan özümdün şul 34'kö kirgen bolsom şul ot işke jaraktuu bolgondon beyağı ошолордун баардыгы күйүп кетти да мисалы. Ушу тойдон алган нерселер, баардыгы ушул. Не алган болсом ошол жакта болчу эле ичинде. 5 комнатанын ичинде. Бүт күйүп калды. Эчтеге калганды. Конечно, настроение өлөт да. Иш бүт желаниям өлүп калат да. Эм баягы эм жакшы болот деп ойдобуз. Дал ушул жабыркаган жарандарга убактылуу башкалкалоо үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан дал ушундай палаткалар тигилген. Бул жайда өзүңүздөр көргөндөй жылытуучу меш бардык шарттары ичинде түзүлгөн. Чек ара кырдаалына байланыштуу бул жайда мектеп, балдар бакчасы убактылуу иштебей турганына байланыштуу бул жерде аталган жарандын үй бүлөсү бул жерде убактылуу жашабай турат. Палаткада бүгүнкү күндө дал ушул үйлөрдү куруп жаткан куруучулар жашап жатат. Ушул палатка да эмше МЧС куруп берген. Ушул ушага кирип жатып турабыз. Бияқта печкалар менен барасыз, э? А, печкалар бар ма? Ошо бая 5 мешоктун немесин ушул жака жагып отурат. Аз 3 мешогу турат. Үй бүлөңүз сыртка байланыштуу бул жакта эмес, э? Жок, бул жакта эмес. Эми садик, бала бакча, ушул мектептер азыр эми жабык да. Турсан анда келербиз да. Куруучулар облус аймагынан сырткары Ош Жалал-Абадтан да келишкен. Саидылла Мадумаров Сузак районунан келген. Анын курулуш тармагында көп жылдык тажрыйбасы бар экенин айтат. Куралды кол салуудан кийин кайдыгер карабай кол кабыш кылганы келдик дейт Мадумаров. Биз Жалал-Абад Сузактан келдик. Жардамга келдик. Эми мына келгенибизге 2-3 күн болуп калды. Материалдары эми толуктанып жолго түшүп эле калды окшойт. Азыр эми бардыгы жакшы эле. Нерде жатып турутабыз палаткада. Мен эми көп жылдан бери ушул устачылык менен иштеймин. Эми кандай ушул эртерээк бүтүп кетсе жакшы деймин элге. Жардам кылып мына көрдүк. Үйлөр дагы жакшы мындай эми жаңыдан курулуп атат. Эми жакшы болуп бүтсө элге жакшы. Мынабу кайдыгер карабай жакшы кыргыз эли баардыгы жабатырмак жардам берип атат. Буга чейин Аксай айыл өкмөтүнө Сүлүктүү шаардык мэриясы тарабынан 13 тонна көмүр келип түшкөн. Ага ылайык жабыркаган үйлөргө 5 мүшөктөн кара алтын таратылган. Бизге айыл өкмөтүбүзгө жалпысынан 13 тонна Сүлүктүү шаарынан берки кенчилер көмүр алып келип берди. Аларды биз ушул Аксай, Капчыгай, Миңбулак, Көкташ айылында баягы үй өртөнүп кеткендерге, андан сырткары жабыркагандарга, андан сырткары жанагы жаракат алгандарга ошо тег айылга бөлүштүрүп бердик биз. Жалпысынан айыл боюнча эсептегенде үй күйгөндөр 5 капа чейин алды, 5 мешокко чейин алды. Аксай айыл өкмөтүнө караган Капчыгай айылына жалпы 77 үй курулушу керек. Аны жеке курулуш компания колго алып, курулуш иштери башталган. Дагы да үйлөрдү эрте бүткөрүү үчүн курулушчулар аймактардан топтолуп жатканын билдирди. Мамлекет тарабынан ар бир үй үчүн 3 миллион сомдон ашык каражат каралган. Мынал Капчыгай айылынын 57 үйүнү договор менен аманат курулуштан алдык. Бүгүнкү күндө почти 80% десем рабочийлер келди. Азыр бир 50% да иш кетип атат. Рабочийлер күндө 20-30 келип атат. Биз бүт камсыздап
ошолорду иш менен эме камсыздап ишти баштап атабыз. Азыр биз аманат курулуш менен 3 миллион 315 миңге алар тендерден уткан ошол эле суммага бизге субподряд кылып берди. Техникадан жетиштүү, бирок биз эмелер айткан, чоңдор башында сүйлөшкөнбүз, эме болсо МЧС-тен же өкмөттүн госучреждениялардын техникаларынан жардам беребиз деп. Биз ага да убактыбыз жетпей калганынан бүгүн барып кайрылабыз аларга. Эртеңден баштап мен ойлойм алар да жардам берсе керек техника боюнча. Эми алар менен да өзүнчө договор түзүп алып келебиз, бекер алып келбейбиз. Адистер 18 октябрдан баштап өлкө аймагында суук түшөрүн эскертүүдө, ага ылайык биз турган Аксай айылындагы тоолуу аймактардын катарына кирет. Эске салсак, президент Садыр Жапаровдун дагыл 2 ай аралыгындагы ушул үйлөрдү, турак жайларды калыбына келтирүү боюнча тапшырмасы эртерээк ишке ашса, жарандар үчүн дагы мамлекеттик бийлик үчүн дагы максаттуу ишке ашмак. Аксай айыл өкмөтү боюнча 184 үй жабыркаган, турак жайларды калыбына келтирүү боюнча 8 компания иш алып барууда. Эске салсак, президент Садыр Жапаров Баткен облусун калыбына келтирүү үчүн биринчи кезектеги чаралар тууралуу жарлыкка кол койду. Ага ылайык алгач атышууда бузулган жана талкаланган административдик аймактык бирдиктерди калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик комиссия түзүлөт. Бактыгүл Мирадилова, Бексултан Кайратбек уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.